Урматтуу келген коноктор, спортсмендер, мынау маарекени ачуу салтанатын Ири Суу айыл аймагынын башчысы Сабытбек Ормонбековичке берсек сөздү. Assalamu alaikum, урматтуу туугандар. Ири Суу айыл өкмөтүнүн жалпы тургундары, ошондой эле айылыбызга келген ардактуу коноктор, азиз меймандар. Бүгүн айылыбызда чоң маареке салтанат, чоң майрам. Анткени тынчтык инебиз уулу Али Нурга бата берүү максатында райондор аралык волейбол спорту боюнча мелдеш өткөрүп атат. Мына ошол салтанатты ачык деп жарыялап коём. Açılışın bir yaparız. Açılışın bir yaparız da. Рахмат. Кыргызда бата менен эл көгөрөт дейт. Ата, бала деп жашайбыз да. Мына ошол тынчтык инебиз, өзүңөр көрүп турасыңар. Айылдык кеңештин депутаты. Учурда көп меценаттык жактары бар. Ушул айылдарга аябагандай көп соопчулук иштерди көп кылат туугандар. Азыр эки адам чакырып аш берип топ берсең эле эл сурай баштайт экен. Неге берип атыптыр? Жогорку кеңешке коюп атыптырбы? Ал бул деп. Жок, жогорку кеңешке барбайт. Эч кандай саясат жок туугандар. Жакшы ойноп, таза ойноп, анан ак батаңарды берип кетсеңер болот. Анда алгачкы сөздү куттуктоо үчүн Өскөн райондук акимдин биринчи орун басары Дүйшеев Азамат Райымжановичке беребиз. Assalamu alaikum, урматтуу Иисулук туугандар. Мына бүгүн Ири Суу айыл өкмөтүндө билесиздер, көрөсүздөр. Көп жылдан бери мындай чоң маарекелер боло элек болчу. Мына бүгүн өзүбүздүн илибиз тынчтык, мына областтык деңгээлде дейбизби, республикалык деңгээлде десек да болот. Мына ушунча адамды чогултуп, мына бүгүнкү күндө чоң маареке, чоң спорттук иш-чара өткөрүп атат. Бул чынгы тынчтык ким десек, бул Анарбай деген агабыздын уулу болот. Анарбай агабыз ким десек, бул мамлекетке, өкмөткө, мына Ири Суу айылында 40 жыл мамлекетке өзүнүн өмүрүн арнап, ден соолугун кетирип кызмат кылган киши мына агабыз турат. Аккан арыктан суу агат дегендей мына инибиз дагы бүгүнкү күндө мына айылдык кеңештин депутаты деп атат. Ири Суу айыл өкмөтүнө чоң колунан келген кызматтарды бүгүнкү күндө кылып келет. Ошондой эле мына бүгүн тынчтык иним өзүң жакшы ниет кылып мына
уулуңа элден бата алайын деп ушунча элди топтоп атасың. Уулуңдун өмүрү узун болсун, ден соолугу чың болсун, келечеги кең болсун. Өзүңө окшоп, чоң атасына окшоп, мамлекет дегенде өзүнүн жанын берип, Кыргыздын желегин желбиреткен спортчу болсун. Биз сыймыктанган. Анан не дейбиз, туугандар, мына бүгүнкү иш-чарада мына алыскы жакындан баардык жактан келип атасыздар. Мына спорттук иш-чараны жакшы өткөрүп, кырсыгы жок, жакшы талоо тилек батаңарды берип кетиңиздер. Ири суу айыл өкмөтү өнүп өсө берсин. Сайтбек Ормонбекович, сиздин да ишиңизге ийгилик, ушундай иш-чаралар көп болсун. Рахмат. Тынчтык, биз дагы куттуктайбыз. Бүгүнкү берилген баталардын баардыгы уулубузга кабыл болсун. Келечекте элдин керегине жараган, Кыргыздын туусун бийик желбиреткен уулдардан болсун. Анан урматтуу спортчулар, эми биз улак чапкан, ордо ойногон элбиз. Күчтүүлөр аябагандай көп, 20дан ашуун команда болду. Oyuncular oynogонду билсин, жүгүрүп барып, сөрүлүп барып, судьяны жакаламай жок. Судья башында айтылган, болушунча калыс, туура карап бер, чыныгы күчтүүлөр утсун деп сүйлөшкөнбүз. Ошон үчүн сырттагы күйөрмандар, сиздер дагы алысыраактан туруп күйөрмандык кылгыла, бирок жабалактап барып судьяны желкелемей жок туугандар. Таза оюн кылалы, бир ширин оюн кылалы. Анда сөздү айылдык кеңештин төрагасы Сейтек Курманбек. Assalamu alaikum. Бүгүнкү Ири-суу жергесине келген коноктор жана спортсмендер, куш келипсиздер. Мына бүгүн инибиз, жогоруда айтып кеткен депутатыбыз, мартыбыз, ооматыбыз ушу инибиз болот. Айылдын жердин правиларын чечип, мына көпөрө салабыз дедилер, көпөрө салганга жардам берип атат. Мына спортсмендер, мына спорт залды ушул айыл 60 түтүн. Жеке өздөрү салып атышат. Бүтүн өздөрү, эч жерден пул сурабай, чөнтөгүнөн пул чыгарып, мына ошого да спонсор болду. Инде мына тилек кылып, ушунча мыймандарды чакырып, oyun ötkөрүп атасың, ишиң илгери болсун. Ар дайым ден соолугуң чың болсун. Үй-бүлөң менен, ата-энең менен бар болгунуң. Кадырың өсө берсин, омат өлөт келе берсин сага. Ал эми спортсмендер, сиздерге ийгилик каалайбыз. Сый урматтуу болуп, бири-бириңерди сыйлап, жакшы оюн көрсөтүп, күчтүүгөр ийгиликтерге жетишиңерди каалаймын. Сөздү Өзгөн райондук волейбол федерациясынын башчысы Замир Кадырбековго сөз берсек. Assalamu alaikum. Жалпы республика боюнча келген волейбол сүйүүчүлөр, жалпы коноктор, Өзгөн районуна куш келипсиздер. Жалпы коноктор, Өзгөн районуна куш келипсиздер. Биздин Өзгөн районубузда билесиздер, буга чейин дагы ушундай республикалык деңгээлде оюндар болуп келген. Ошонун катарында мына бүгүн биздин ушул айыл өкмөтүбүздүн Кыргызстан айылынын тургуну Тынчтык инибиз өзүнүн уулуна бата алуу максатында жакшы ниетте республикалык деңгээлде райондор арасында белдешүүбүздү берип атат. Мен ойлойм, ушул жерге келген бардык спортсмендер өзүнүн ордун тапкан, кыргыз элибизге чын жүрөктөн салым кошкон, мамлекеттик кызматта иштеген мына өзүбүздүн агалар, улуттук курамда ойногон инилерибиз келип отурат. Ушулардын батасы түз дейик. Биз ойлойбуз, келечекте жараткан кабыл кылса,
өзүнө окшогон мыкты уулдардан болот деген ойдобуз. Бардыгы кабыл болсун. Анан ушул биздин кыргыз волейболунун өсүп, өнүгүп келатканын бардыгыңыздар көрүп, күбө болуп атасыздар. Кыргыз волейболунда 2025 жылы тарых жаралып атат. Мына Азия курамында чемпион болуп, результаттар аябай жакшы. Ошон менен биргеле, мына билесиздер, биздин кыргыз элибизде биринчи орунда көкбөрү турса, экинчи орунда бул волейбол эсептелет. Сүйүүчү, волейбол сүйүүчү жаш балдарыбыз, келечек муунду түптөй турган инсандарыбыз көп буюрса, учубуз кур эмес. Ошонун арасында ушул инибизге Өзгөн райондук волейбол федерациянын атынан раатчылык даярдадыгы ошону тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Волейбол түрү боюнча райондор аралык мелдештик демөөрчүлүк кылып уюштуруп жаткандыгы үчүн Өзгөн райондук волейбол федерациясынын башчысы Кадырбеков ыраазычылык хат менен сыйланды. Çok rahmat. Oyundu federasyonun ereceleri menен kalışlar alып барат. Жана да айтылып өттү, буга чейин да жободо жазылган. Ар бир спортто күчтүүсү жеңиш керек. Калыстык, тактык болуш керек. Ошонун негизинде биз өсөбүз. Ар бириңиздерге ийгилик, жакшы ойноп, жакшы көңүл ачып кеттиңиздер. Чоң рахмат. Сөздü Тынчтык илинин атасы Анарбай акабыз берди. Туш келипсиздер. Силерге каалоорум жакшы ойноп, жакшы пата берип кетсиңер соолун. Сөздü Анарбай акамдын эң чоң уулу Тынчтыктын агасы Шаттыгериме сөз берсек. Салам алейкум. Саламатсыздар, урматтуу коноктор, урматтуу алыстан келген достор, туугандар. Мына бүгүн биздин жакшы ийгиликтүү маарекебизге кош келипсиздер демекчимин. Ошонун айтыштан мурун урматтуу коноктор, урматтуу мына биздин Ирусу өрөөнүнүн дегеле Кыргызстандын спортсмендери. Кыргызстан дегенден кийин кыргызмын дегенден сыймыктанышыбыз керек. Кыргызмын дегенден кийин биринчи желеги болот, герби болот, анан гимни болот. Ошон үчүн урматтуу жаштар, анча-мынчаңыздардын ал жерден көрүп, бир аз мен нааразы болдум. Гимн ырдап атканда туруп, сыйла урматтап турушубуз керек. Себеби дегенде патриот болушубуз керек. Бардыгыбыз патриот адамдар мына жерде келип бүгүн спортту көрүп, ойноп кетели деп келип атасыздар. Кудай кааласа дагы жакшы ийгиликтерге жетишесиңер. Мына гимнди обязательно сыйлаңыздар. Сиздерден суранып кетерлер. Андан кийинкиси, урматтуу коноктор, бүгүнкү келгенден кийин оюнду таза, так, бардыгыңыздар жогоруда айтып кеткен, Замир мырза айтып кеткендей, оюндун нызычуусу жок. Судья айткандай, ар бир нерсени бардыгы алдын ала айтканбыз. Кудай кааласа бүгүн бардыгы честный оюн болот. Күчтүүсү утат. Кош келипсиздер. Рахмат көңүл бурганыңыздар үчүн бардыгыңыздарга ийгилик каалайбыз. Судьялар оюнду баштай берсеңиздер болот. Анан команда менен кайсыл айтылбай калышы ыктымал келип айтып тамактанып турсаңыздар болот. Бир эле спортсмендер эмес, келген коноктор дагы кирип тамактанып турсаңыздар болот. Рахмат сиздерге. Оюңуздарды Сүрөткө тартып коюн. Туугандар бүгүн ошо Ирусуда негизи чоң оюн болуп жатат. Балдар бар. Ой, кандайсыз?
Sen жақсы жүресіз бе? Алтасың ба? О, алтас. Çay çal Cürgüle. Askat. Baldan çakıl çayga. Peki.